Зынадан сактангыла, анда алты жаманчылык бар. Үчөөсү бул дүйнөдө, үчөөсү каякта экен? Ахиретте. Демек, ошо үчөөсү бул дүйнөдөгү үч жаманчылыктары, зынадан себебине келе турган. Биринчиси, ырыскысы азаят. Ырыскысы азаят деген нерсе өтө чоң нерсе. Биз ырыскы десе плюс акчаны ойлоп калганбыз. Бир нерсе десе, соодам деп жүрүп атпайбы, курсагым ток, кийимим бүтүн, нормальный, акчам табылып атат, зына деле кылып деле жүрбөйм деп. Бирок ырыскыны ушулга киргизип алган. Билесиң, ырыскы деген эмне? Ырыскы деген мына аба, бу да сенин ырыскың, күндүн чыгышы ырыскың, түшүнүп атабызбы? Жеп аткан тамагың, кийимиң, о келбетиң, картошка мурдуң, мурдуң да, субханалла, керек болсо сенин ырыскың. Бул ырыскы болуп эсептелет. Ошонун ичинде эң маанилүү бизге берилген нерсе бул өмүр. Ал аалымдар айтат, көпчүлүк зына менен алектенгендер эрте өлөт дейт. Эмне үчүн дегенде, анын жашоосу кыскарат экен. Акчаң кыскарбашы мүмкүн, о миллиарддап калып кала бериши мүмкүн, бирок сенин өмүрүң кыскарат. Унутпаш керек, өмүр да бул ырыскы, ар кимге ар кандай нерсе берген. Бирок күнөөңдүн себеби менен эмне болушу мүмкүн экен? Аллах Таала ошол баланы берип, бир оору менен же бир нерсе менен келиши мүмкүн экен. Андан кийинкиси, ошол эле ырыскысынан береке кетет дейт. Көп болуп, бирок эмне экен, эч нерсеге жетпей калышы мүмкүн. Анан кийин жакшылыктардан куру калат экен. Дагысы, адамдардын оюнда жаман кишиге айланат экен. Эмне экен жакшылыктан куру калат дегени? Үйдөгү балким, мисалы, үй бүлөлүк тынчтык жоголушу мүмкүн экен. Аялдын ортосунда дайыма уруш, жаңжал, шүмүшүк, катындардын арасында жүрөсүң, да, аялда да ушундай нерсе болот.